Гуантанамо туткуну. 9-серия. Мен Гуантанамо түрмөсүндө отуруп чыккан номер 552 эмесмин. Мен азыр Файз Мухаммад аль Кандаримин. Мен силерге Гуантанамода 14 жыл бою эмнелерди көргөнүмдү айтып берем. المعسكرات في غوانتنامو منقسمة، كل معسكر له جوه الخاص. Гуантанамодагы лагерлер бири биринен айырмаланып турчу. Ар биринин өзүнө таандык атмосферасы бар. Биринчи лагерь, экинчи лагерь, үчүнчү лагерь, төртүнчү лагерь, бешинчи, алтынчы, жетинчи лагерь дегени бар. Биринчи, экинчи, үчүнчү лагерлердин шарттары бир. Ал камералар 1,5-2 метр аралыктагы темир торлор менен курчалган. Аерден астыңдагы, анан кошуна камераларды көрө аласың. Анан темирден жасалган керебет бар. Аны атайлап белиң ийилип ооруй турганга ылайыктап жасап коюшкан. ليست مستوية تماما. هذا الانحناء شنو سببه؟ يبون المعتقل لما ينام على السرير تأتيه آلام. Ары бери жылган сайын керебеттен кулакка жагымсыз кыйчылдак үн чыгаар эле. Аны уккан сайын денең жыйрылат. Бөлмөң болгону 1,5-2 метр. Муну автоматикалык кыйноо деп коет. لإصدار ضوضاء، يعني أنت لما تنام على هذه الصفيحة اللي هي السرير، فمجرد أنك أنت تتغير شوية يطلع صوت دوي مزعج. Мен ошол тар бөлмөдө 10 жылдай убакыт бою олтурдум. إزعاج الأوتوماتيكي. Ал камераларыбыздан күн сайын 20 мүнөткө сейилдөөгө чыкчубуз. جلست شخصيا في هذه الزنزانة. Recreation area деп койчубуз аны. متر ونص بمترين. Мындайча айтканда, эс алуу убагы дегендей. يومياً لمدة ثلث ساعة. Аны эми эс алуу деш деле кыйын. Recreation area، شنو هذه اللي هي منطقة أو مكان الترويح اللي يسمونه الترويح، يعني هل هو فعلا ترويح؟ هذه الصورة تعرض القفص الخارجي. Бул сүрөт ошол recreation area деген аймактын сүрөтү. Ошол бөлмөгө чыксаң, аерге күндүн нурлары тийип турчу. قفص خارجي، أشعة الشمس تصيب المعتقل، فيجلس المعتقل فيه، تصيب Туткундар андай жерге күнүнө 20 мүнөттөн олтурушчу. ثلث ساعة. Соңку жылдары ал мөөнөттү 2 саатка көбөйтүштү. وفترة ال recreation. Ал деле көпкө созулбады. 2 саат эс алууну кайра токтотуп коюшту. لكن استمرت فترة قصيرة من الزمان، وحدثت بعدها مشاكل وتم إلغاء هذه الفترة. لكن المشكلة مو هذه المشكلة. Бирок маселе анда эмес эле. Камерадан эс алуу бөлмөсү турган жерге чейин колуңа кишен салып туруп, анан ороңдоп ары кара дечү. بعنف، وبعدين يقولون لك rotate، لف، spin around، لف، يحيطون. Андан соң белиңе дагы чынжыр кишен салып туруп, аны колуңдагы кишенге бекем таңып, андан кийин бутуңдагы кишенге дагы чынжыр улап туташтырып, ошондон кийин гана эс алчу жерге түртүп жөнөшөт. ويقيدون رجلك بعنف، وبعدين يدفعونك دفع الى ال recreation area. هل انت Ар күн сайын ушундай чүнчүтүп, чынжырларды ар жериңе тагып, түртүп жүдөткөн көрүнүштөн кийин эс алчу жерге баргың келеби? ما في ولا شيء. Эс алчу жер деген эле болбосо, ал жер деле бир болбогон бир сууз жер болчу. المساحه هذه كان يفضل البقاء في Көпчүлүк туткундар ал эс алчу жерге барууну такыр каалашчу эмес. Ошентип колу бутуна, белине чынжырланып кордолгончо, камерада эле олтурууну туура көрүшчү. المستفزه. هذه الصوره للمعتقلين. А бул болсо X-ray лагеринде тартылып алынган сүрөт. X-ray дегенине түшкөн соң, туткундарды ар бир камерага жеке жекеден бөлүштүрүшчү. بالنسبه ل camp four، هذا ال camp. Төртүнчү лагерь тууралуу айтсам, ал лагерде жамааты менен камап салышчу. Ал жерде жамааттык жашоо өкүм сүрчү. فيها ظروف. Анда дүйнөнүн башка түрмөлөрүнө караганда башкачараак чынжырлар болор эле. А бирок Гуантанамода төртүнчү лагерь бизге бейиштей эле туюлчу. جنة. بالنسبة للصورة الثانية هي صورة А экинчи сүрөт тууралуу айтсак, муну Camp 4, төртүнчү лагерь деп коюшчу. Ал жерде жамаат менен жашоого мүмкүн болчу. Бул лагердин түзүлүшүнүн да бир нече себептери бар. الإعلام ويصور هذا المعتقل ويعطي صورة. Биринчи себеп: массалык маалымат каражаттары Гуантанамага келгенде сыр бербей көрсөтчү лагерь ошол лагерь болчу. Адам укуктарын сактап атабыз деген түр менен ошону көрсөтө коюшчу, а биз үчүн ал жамаат менен жүрсө боло турган эле бир лагерь эле. كان فيه تعذيب شديد وإهانة للمعتقلين. Ал эми биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи лагерлерде болсо, ал жактарда өтө бир кыйноолор, зордук зомбулуктар көп болчу. Төртүнчү лагерде жамаат менен намаз окууга уруксаат берилчү. Сүрөттөн көрүнүп тургандай, спорттун кээ бир көнүгүүлөрү менен машыкканга уруксат кылынчу. Андан тышкары, Гуантанамо түрмөсүнүн администрациясы төртүнчү лагерди өз кызыкчылыгына колдонуп, күнөө кылдыбы, жокпу, моюнга ала турган болсо, ошол лагерде сайрандатчу. Же туткундардын арасында шектүү бирдемени шпиондук кылып айтып турса, жеке камерадан ошол төртүнчү лагерге сый иретинде которуп коебуз деп кызыктырар эле. هو نقل المعتقل إلى كامب فور. بالنسبة للمعسكر الخامس، كامب فايف. Бешинчи лагерь тууралуу айтсам, ал 2004-жылы курулган. في 2004 هذا المعسكر. Ал лагерь туткундардын арасынан өзгөчө бир туткундар үчүн курулган эле. Core of terrorism, high value of detainees. Бешинчи лагерь мен туткунда болуп турган лагерлердин ичинен эң бир оор азаптуу лагерлердин бири болду. هذا المكان اللي هو كامب فايف، في أول سنة من إنشائه كان من أشد المعسكرات. Ал лагердин туш тарабы жабылган, камералардын четинин баары эле дубалдан эле. زنزانة مصمتة جدران. هذه صورة لزنزانة. Бул сүрөттө бешинчи лагердеги жеке камера тартылган. Жатчу жериң цементтен, раковина жана унитаз. Анан керебеттин жанында турган узун терезе бар. Андан сырттагы эч нерсе көрүнчү эмес, анткени айнеги тунук эмес, бозомтук болчу. الموجودة فوق السرير، أنت في الحقيقة لا تستطيع أن تنظر إلى الخارج. Ал терезеден сыртта күнбү же түнбү, ошону гана билүүгө болор эле. Ар 2-3 жылда ал айнектин бозомтук материалын алмаштырып турушчу. سنتين أو 3 سنوات أزالوا هذا التضبيب، وأصبح المعتقل يستطيع أن يرى. Туткундар ошондо гана тунук айнектин ары жагын көрүп калышар эле. Ары жактагы эс алчу аймак, туткундар жөө басчу жер көрүнө турган. الترويح اللي هو ال recreation area، اللي هو المكان المشي اللي احنا نسميه. كان البرد في هذه الزنازين. Камералар өтө эле суук болчу, астыбыздагы матрастар өтө эле жука. Анысы араң ылдыйдан келчү сызды тосмуш этчү, а бирок ал матрастан жердин өңгүл дөңгүлү билинип, сөөктөрү тим эле майышып, ооруксунаар эле. لكن يعني تشعر بصلابة الأرض اللي تحتك، وهذا لا شك أنه أثر على عظامنا. Ошол кургак жердеги матраста жылдап жатар элек. Албетте, сөөктөрүбүз сыз өтүп, ооруй берчү. Чынында эле бөлмө өтө суук болчу. Жукадан бир жука жууркан беришет, денебиз сууктан титиречү. كانت الزنزانة باردة، برد يعني برودة قارسة جدا، وكانوا يعطونك شرشف. Сууктун каттуулугунан сүйлөшкөндө күлөт элек, анткенде сүйлөгөн сайын калчылдап титиреп турчубуз. Үшүгөндөн титиреп атсак да, ошонубузга күлүүгө аргасыз болор элек. مع بعض، يعني كنا نضحك لأن ما كنا نتكلم بطريقة سوية، يعني كان Бирок, альхамдулиллах, ошондой оорчулук менен да Аллах акыбалды жеңилдетчү. كنا نضحك لهذا الأمر مع أنه كان مؤلم، لكن سبحان الله، أحيانا تكون الأمور المؤلمة الله سبحانه وتعالى يخففها بجو من Туткундар бири бири менен сүйлөшүүсү үчүн абактагы блокторго чоң дуулдак үн чыгарган вентиляторду коюп салышкан. ضخمة. Вентилятордун катуу үнүнөн катуу кыйкырып сүйлөбөсөң, анда кошуна камерада отурган туткунга үнүң угулбай калчу. تتكلم بسهولة حتى Ар кимибиз өз камерабызда жерге жатып алып, ылдыйдагы темир көзөнөк аркылуу сүйлөшчүбүз. نتكلم من فتحة الأرض. هذا ممر للمعسكر الخامس. Бул бешинчи лагердеги коридор. Аскерлер тынымсыз ошол коридордо басып жүрүшчү. Сыртта эмне болуп атканын көрө алчу эмеспиз, анткени камералардын терезеси таптакыр тетир жакта жайгашкан болчу. Бирок аскерлер туткундарды көрүп турчу. Коридордун тээ төр жагында кире бериште вентилятор турар эле. تصدر أصوات مزعجة جدا ما تست 24 Ал 24 саат бою дарылдап үн чыгарып турчу. Ар күнү бир жыл бою анын үнү басылчу эмес. Камераңда туруп кошунаң менен сүйлөшөм десең, кыйкырып сүйлөгөн керек, антпесе үнүң угулбайт. سبب لنا يعني حقيقة مشاكل أن أصواتنا تغيرت، يعني هذا شيء غريب جدا. Кыйкырып сүйлөй берип, үнүбүз дагы өзгөрүп калчу. Мисалы, менин добушум бешинчи лагерде башка, андан башка лагерге которгондо бөлөкчө чыгып калчу. Анан туткундардын баары негедир кыйкырып сүйлөгөн адат күтүшчү. Бул эми жакшы эмес адат да, бирок түрмөдөгү ошол шарттын айынан, вентилятордун басылбаган добушунун айынан кыйкырып сүйлөөгө аргасыз элек. واضحة في الصورة. زيادة على ذلك الجوع، مثل ما ذكرنا، الجوع. Андан тышкары туткундардагы көйгөй ачкачылык эле. Ачкачылыктан кыйла азап тарттык, ачкачылык кууратты бизди. Ал эми тамактарыбызга атайлап аппетитти козута турган таблеткаларды салып коюшчу. يعني الطعام القليل بمجرده كان يسبب لنا جوع قاتل. Ансыз деле туткундарга жаратылуу тамак бирче эмес, аз көлөмдөгү тамакка тойбой ачка калчубуз. А жанагы таблеткаларды кошуп беришкенде ачкачылыгыбыз ого бетер күчөп кыйначу. اسمع، مع أن ما تستطيع أنك تسمع بكل وضوح، لكن كنت أسمع أنين اللي بجواري من شدة Эми дарылдак үндөн туткундар бири бирибиздин үндү анча укчу деле эмеспиз, бирок мен кошуна камералардан ачкадан ондогон үндөрдү укчумун. Туткундар уктай албай ачкачылыктан кыйналчу. Тиги таблеткаларды кошо жегенде туткундардын уйкусу да нормалдуу болбой тынчы кетчү. يومين، يومين ونص ما أنام، ما أقدر أنام بسبب الأدوية اللي كانوا يضعونها في الطعام والشراب. Мен кээде жанагы таблеткалардын айынан 2 күн катары менен уктай алчу эмесмин. Анан мен берилген тамакты, суусундукту ичүүдөн баш тарттым. Ошондо уйкум жакшы боло баштады, бирок башка көйгөйлөр пайда болду. Ал эми арабыздагы кээ бир туткундар 8 күн бою уктай албай чыккандары бар эле. Байкуш ал туткундар оорунун айынан баштарын темирге койгулап онтоп атканын угаар элем. Башын темирге койгуласа, бир аз башы деңгиреп, анан уйкуга кетемби дечү экен. وينام. كل هذا الضغط كان موجود في هذا المعسكر. كانوا يمنعونا أحيانا. Ал лагерде бизге мына ушундай кордуктар көрсөтүлчү. Кээде биздин намаз окуубузга тыюу салышчу, ар нерсе кылып, тоскоолдук кылып. А кээде тоскоолдук кылышчу эмес, негизи намазга урмат менен мамиле кылышаар эле. Намаз маалында биз астыбызга намаз окуп атабыз дегендей бир буюмду коюп коер элек, а аскерлер намазда унчукпай туруу керек деп өздөрүнө буйрук беришчү. الاحترام، يمشون بطريقة على أطراف أصابعهم من غير مبالغة. Туткундар намаз окуп аткан чакта аскерлер акырын бутунун учу менен басып калышчу. Бу эмне эле аскерлер мынтип калышты деп таң калдык. А көрсө, кийин билсек, ошол учурда түрмөгө маалымат каражаттарынын өкүлдөрү келишиптир. Кээде абакка Америка сенатынын сенаторлору же болбосо кээде өтө бир маанилүү өкүл келип калчу. Ошол сыяктуулар келгенде эле динге өтө бир сылык мамиле кылып, урматтап калышаар эле. Ал коноктор кетери менен аскерлер баягы оройлугун жасап киришчү. المكان ترجع الأمور كما كانت. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. هذا صوت أذان الفجر في المعسكر الخامس. Бешинчи лагерде азан мына ушундайча айтылчу. كيف كنا Азанды түрмөдө кантип айтар элек? Азан айтчу киши оозун кошуна камерага туташ көзөнөккө такап айтчу. الباب الجانبي حتى يسمعنا الأخوة الآخرين في الزنازين الأخرى، أو أن إحنا Же болбосо жерге жата калып, камеранын түбүндөгү жылчыкчылар аркылуу кошуна камералар уккудай кылып кыйкырып айтылчу. ثم نرفع أصواتنا بالأذان حتى يسمعنا الأخوة الآخرين. بالنسبة لكامب 6 كذلك مصمتة. Алтынчы камера тууралуу айтсам, ал жактагы камералар жабык болчу. Ал лагердин түзүлүш этаптары да ар кыл. Алгач ал лагерь өтө катаал режимдеги лагерь болчу. رجع مرة أخرى السكرتري ديتنشن. Анан жамааттык лагерь болуп калды. Анан кайра изоляцияланган режимдеги түрмө болуп кайра өзгөрдү. Могул сүрөттө алтынчы лагерди көрүп турабыз. Сүрөттө столдорду көрүп турасыңар. А чынында ал столдор лагерь түзүлгөн 2006-жылдан бери такыр колдонулган эмес. 2012-жылга чейин ошондой болду окшойт. منذ إنشاء معتقل الكامب 6 مع المعسكر السادس. Ал лагерь мурда жеке туткундар кармалчу изолятор болчу. Шарттары өтө начар эле. Ал столдорду тек сырттан келген журналисттер үчүн, карагылачы, түрмөдө ушинтип туткундар чогуу чараны ушул столдорду пайдаланышат дегендей тур кылып коюшчу. А чынында андай нерсе жок эле. 2006-жылдан 2012-жылга чейин лагерде жеке туткундар кармалчу изолятор эле болчу. Шарттар эми өтө оор. كان انفرادي والظروف سيئة جدا. بعد 2012 تحول إلى جماعي، فكانت هذه 2012-жылдан тартып ал лагерь жамааттык статус алганы менен, ал столдорду аскерлер өздөрү гана колдончу. Алар ошол столдорго олтуруп алып, туткундарды көзөмөлдөп турушчу. High value of detainees اللي هم Андан тышкары өзгөчө бир туткундар үчүн делген жетинчи лагерь бар эле. Ал 11-сентябрдагы окуяга далилдүү күнөөсү бар делинген жана АКШнын башка операцияларына каршы чыккан туткундар кармалчу. Алар бизден кыйла оочо турчу. Жетинчи лагердеги туткундарды биз көрчү эмеспиз. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи, алтынчы лагерлердин ар биринде мен олтуруп чыктым го. كلها مريت انا بالنسبه لي عليها. كنت في عنبر كيلو، عنبر كيلو من Мен Киллоу деген блокто дагы камалып чыктым. Ал блок океанга жакын жайгашкан. Мен отурган камак бөлмөдөн океанга чейинки тосулган тосмолорду санап дагы чыктым. Эсептесем, тогуз тосмо бар экен. ما بيني وبين البحر تقريبا اكثر من تسع حواجز انا استطعت اني احصيها. كل حاجز Ар бир тосмонун үстүңкү жагында тикен зым тартылган. Анан алардын ортосунда аскерлер такай басып жүрчү өзүнчө жол бар эле. Анан аркы жолду аскерлер брондолгон машина менен ары бери каттап турчу. وبعدها في هناك ممر طريق للسياره العسكريه المصفحه للحراسه، وبعدها في البحر. Андан кийин океандын жээгинде аскерлер катерлерге олтуруп алышып, күнү түнү абактын четин көзөмөлдөп кайтарып жүрүшөр эле. Андан аркы чекте чоңураак катерлер кайтарышчу. بعد ذلك كان هناك هليكوبتر يطير ياخذ تقريبا جو Ага кошумча күнүнө үч төрт ирет бүт түрмөнү айланып учуп, көзөмөлдөп, тик учак учуп турчу. Гуантанамода мына ушундай коопсуздук чаралары бар эле. الامور الامنيه اجريت على غوانتنامو. تقسيم المعتقلين في العنابر. Түрмөдөгү блокторго, лагерлерге туткундарды коюлган айыптарына карап жайгаштырылчу эмес, жетинчи лагерди эсепке албаганда. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи лагерлерде сурак кылынгандардын баары эмнеге айыпталып атканына карабастан камалчу. اتهامك. يعني يبونك تكون في هذا المكان تحديدا وفي ظل هذه الظروف اللي يشملها هذا المكان. Эптеп эле ошол шарты катаал, кор болчу жерге барып камап салалы деген ниеттери бар эле. Негизи аскерлер туткундарга туура эмес мамилени өздөрү башташчу. Анан өздөрү каалаган туткунду туура эмес мамиле кылды, тартипти бузду дешип, каалаган учурда каалагандай шылтоо таап жазалай беришчү. بادئين دائما يعني، فلما يكون لك ردة فعل راح ياخذونك الى العقوبات، فراح ياخذون Кааласа, бир самының болсо, аны да тартып алат. Кааласа, сууктан жарытып, денеңди жылытпаган жуурканыңды да тартып алат. Арга жок сызда жука матраста шейшеп менен каласың. А кээде матрасты дагы тартып алышчу. Аргасыз темирде жатасың. Айрым учурда кийимдериңди дагы алып, шортикчен гана калтырышчу. نوعا ما يعني يخلونك على Жеке камераңда шортикчен калчылдап кала берчүсүң. Ошол акыбалда 2-3 апта, атүгүл бир ай бою шоруң катат. ياخذونها منك ويبقونك بالشورت، يخلونك تبقى في المعسكر، في الزنزانة، بالشورت فقط لمدة أسبوعين، 3 إلى شهر. Мисалы, бир туткун бар эле, өтө бир олуттуу ишке айыпталган. Аны АКШнын операциясына каршы чыкты, ошонусун моюнга алды деп камап коюшуптур. Анан аны төртүнчү лагерге алып барып камашты. Төртүнчү лагерь өтө бир жеңил режимдеги камак жайы болчу да. Кыскасы, сурак учурунда алар каалаган жоопторду берсең, сага жакшы мамиле кылып, төртүнчү лагерге которуп коюшчу. المعسكر الرابع حياة جيدة، فهو في التحقيق لأنك أنت يعني تكلمت معاه في التحقيق. Кээде туткундарга мындай да мамиле кылынат эле: сага коюлган айыптарда эчтеке табышпайт, илинчек жок, анан бир күнү эле ошол жака которуп коюшат. Ал эми бешинчи лагерь тууралуу айтсак, алгачкы биринчи жылы ал жака туткундарга өтө таасири тийиши мүмкүн деген өзгөчө туткундарды терип туруп камашты. بالنسبة للمعسكر الخامس، أول سنة أخذوا الناس الغالبية، مو الكل، الغالبية اللي ينظر لهم. Ал туткундар кандай себеп менен Ооганстанда же Пакистанда же башка өлкөлөрдө болуп калышты, аны сурап олтурушпайт. Биздеги туткундардын ичинде Ооганстандан эмес, Пакистандан эмес, башка эле өлкөлөрдөн кармалып туткундалган кишилер бар болчу. Маселен, Босниядан, Сенегалдан, Таиланддан жана башка өлкөлөрдөн туткундап алып келе беришкен. في ناس من تايلاند، في ناس من دول مختلفة يعني. وبسبب وجودنا في الليمبو كما Те алыскы бир булуңдагы бир түрмөдө камалгандыктан, бизге Американын мыйзамында, башканын мыйзамында колдонушчу эмес. Америка бизге башкача, өзүнчө мыйзам менен мамиле кылчу. قوانين جديدة مفصلة لنا خصيصا، وهي في الحقيقة كلها محاكمات هزلية. Бул эми сотторго болгон пародия эле. Айыптоо процесстери эле калп эле түр көрсөткөн өңүттө болчу. Тек гана Гуантанамодогу түрмөнүн легитимдүүлүгү үчүн бирдеме кылмыш этишчү. صنعوا شيء اسمه CSRT، ال Combatant Status Review. CSRT деген лакап ат менен анткор бирдеме ойлоп табышты. لانهم يسمون Туткундардын статусун кайра кароочу бир трибунал сыяктуу эле. Алар бизди аскер туткундар эмес, комбатанттар дечү. Анткени аскер туткундары дешсе, аларга Женева конвенциясын колдонуу керек болот. Ошон үчүн бизди туткундарга мурда кийин аты жыты жок жаңы термин ойлоп табышты, комбатант деген. جائرة في الحقيقة، وفي البداية أنا رفضتها. Ал мыйзамдар чынын айтканда өтө акыйкатсыз болчу. Башында мен ал процесстердин баарына каршы болуп, андайларга катышуудан баш тарткам. Трибуналдар өз ишин 2004-жылдан тартып баштаган. Ал кезде мени башка туткундардан өзгөчө камап коюшкан эле. وبعد سنة Мен жана мендей бир нече туткун бешинчи лагерде камалчу элек. Бир жыл өткөн соң түрмө администрациясы мени мажбур түрдө сурак процесстерине катышасың деди. Мен истихара намазын окудум дагы, катышууну чечтим. Бирок алардын суроолоруна жооп берүү үчүн эмес, тек мен ошону өзүм каалап атканым үчүн катыштым. فيما أريد. Колу буттарым кишенделүү. فأخذوني وكانت رجلي مقيدة، فقلت Анан мага үч сот кирди. Эми алар, албетте, сот эмес, генералдар болчу. جنرالات وجلسوا. Алар кирип олтурушканда баары турушту, а мен турганым жок. وجلس Стулда олтурган элем, турбай койдум. Анан алар бир катар суроолорду берип, жооп алышкан соң: «Эй, сен ант бересиңби?» — деди. «Ооба», — дедим. «Анда биз айткан антты айтасың», — дешти. А мен аларга: «Жок, биз мусулманбыз, биз Аллах субханаху ва таалага гана ант беребиз», — дедим. Алар: «Макул, сен айткандай болсун», — дешти. Анан мен аларга: «Эң биринчи кезекте колуман кишенди чечкениңерге алгыш айтам», — дедим. А чынында ал учурда колумда кишен бар эле. Мен ал сөздөрдү какшык катары айттым. Генерал соттук протоколчу ишти кылып аткан аялга: «Бул туткун бизге колундагы кишенди чечкени үчүн ыраазычылык айтып атат деп жаз», — дейт. Мен таң кала түштүм. Генералды карадым дагы: «Силер элди ушинтип алдап атасыңар, калктарга ушинтип калп айтып атасыңар. Мына мен бет маңдайыңда турам, а сен каратып туруп калп айтып, протоколчу аялга жаз деп атасың», — дедим. لهذه الكاتب قلت وأشكركم على Андан тышкары, адвокатымдын көзүнчө өзүмдүн далилдеримди, чындыктарымды айтууга мүмкүндүк бергениңерге ыраазычылык айтам, дедим. Бирок адвокатым жок болчу ал мүнөттө. Генерал болсо протоколчу аялга: «Туткун адвокат жанында турганы үчүн бизге ыраазычылык айтып атат деп жаз», — дейт. Алар Гуантанамодогу абакта бизге ушинтип каратып туруп, бетин балтайтып, калп айтып, бетбактык менен мамиле кылышчу. أول مكالمة تليفونية كانت Алгачкы телефондук сүйлөшүүм 2009-жылы болду. Мындайча айтканда, 8-9 жыл бою түрмөдө камалып жүрүп, үй бүлөм менен, туугандар менен такыр сүйлөшпөдүм. Ушул убакыт аралыгында балким 10бу же 15пи кат алдым, болгону 8 жыл ичинде. رسائل أو 15 رسالة خلال 8 سنوات، يعني كانت الرسائل التي تأتيني قليلة. Мага өтө эле аз каттар жетчү. Менден башка туткундарга кыйла эле көп каттар келди, а менин үй бүлөм, жакындарым өтө көп жана бат баттан жазышчу экен. Башка туткундарга караганда менин жакындарым, туугандарым өтө көп кат жазышчу, бирок ал каттар жетчү эмес экен. Ошентип, алгачкы ирет 2009-жылы үй бүлөм менен телефондо сүйлөштүм. Бул өтө бир толкунданткан учур эле. الاتصال مسموع، فجاءني الجنود وقالوا لي عند Мага аскерлер келишти дагы: «Сага телефон чалып атышат», — деди. Мен дагы: «Адвокаттар окшойт», — дедим да: «Мен сүйлөшүүнү каалабайм, айтып койгула», ошентип дедим. Анткени алар менен сүйлөшө берип деги бир пайдасы жок болчу. Акыйкаттуу сот деген жок эле. Алар менен майнапсыз сүйлөшүүлөр сени ого бетер чүнчүтүп, чөктүрүп, үмүтсүздүккө жетелей берчү. ليس لها آخر، فأحيانا نفضل أن نعيش ظروفنا اليومية على Биз кээде негизги маселени ойлогондон көрө ошол түрмөдөгү күнүмдүк майда нерселерди ойлоону туура көрөр элек. ليس له نهاية، لكنهم Анткени биздин соттук иштер деги бир түбү көрүнбөгөн туңгуюктай, караңгы бир туннелдей сезилчү. Бирок аскерлер мага: «Жо, бул деген өтө маанилүү телефон чалуу», — дешти. «Сен сөзсүз барууң керек, барбасаң жазаланасың», — дешти. Мен: «Макул, анда барайын», — дедим. Өйдө болуп баратып, адвокатка ушундай бир чучугуна жетчү сөз айтсам деп камданып бараткам. Алдыда дагы барып, телефондон керексиз эле бир майнапсыз адвокаттык, соттук бирдемелерди, акыйкаты көрүнбөгөн жок нерселерди угам го деп үмүтүм ташкаап турган. Мен сүйлөшчү бөлмөгө барып отурганда, котормочу аял келди дагы: «Сенин үй бүлөңдөн, туугандарыңан телефон чалуу болот», – деди. Ошоңку сезимди айтып бере албайм. Каным дүргүп, ичимде бир буркан шаркан түшкөн сезимдер ойноп атты. Ички проблемаларым ичимде кайнап, алар ыйга айланып, сыртка атып чыкчудай болуп атты. Бирок мен ыйды ичке ката билген адатым бар эле. مشاعر تفور هناك، دموع تطرق الباب تستأذن في الخروج، لكن كالعادة أمنعها. مشاعر كثيرة جدا متضاربة. رن. Бир маалда телефон чылдырады. Мен трубканы көтөрдүм. سمعت. Анан раматылык атамдын үнүн уктум. يسلم: السلام عليكم ورحمة الله. Ал мага салам айтып: «Ассаламу алейкум ва рахматуллохи ва баракатуху», – деди. А мен жооп кылып: «Ва алейкум ассалам ва рахматуллохи ва баракатуху», – дедим. Анан эмнегедир атам экөөбүз бир саамга чейин унчукпай калдык. Ал унчукпоо көптөгөн жылдар бою созулуп кеткендей болду мага. Өтө бир кызыктай сезим болчу ал. شعور عجيب جدا كان وقتها. Атам ушунчалык катуу толкундангандыктан, телефонду жанындагы кишиге бере салып: «Сен сүйлөшчү», – дей салды. Ал сыягы ыйлаганымы уулум укпасын дедиби. Бул өтө бир сезимди ойготкон учур эле. Раматылык апам трубканы алды дагы, сүйлөп атты. Үнү титиреп чыгып атты. ويبارك في عمرها وعملها، كانت يعني تكلمني بصوت متهدج. Сөзүнө караганда, ыйы көбүрөөк туюлуп, жүрөгүмдү эзди. Мен апамдын ыйлаганын көзүм менен көрбөдүм, бирок жүрөгүм сезип турду. مع أني لا أستطيع أن أرى شيئا، لكن كنت أرى بقلبي. Ал бизди жана ата энесин сабырдуу болгула деп дем берип, сооротуп сүйлөп атты. Бул сезим эки тарапка тең тиешелүү эле. Ал бизди, биз аны сооротуп, кайраттуу бол, күчтүү бол деп бири бирибизге сүйлөп аттык. Эки тарап тең качандыр бир кезде Кувейт жергесинде бетме бет кучакташып кездешерибизге 100% эмес, 1000% ишенип турдук негедир. بعدها ب Ал сүйлөшүүдөн кийин 2 жыл өткөн соң видео чалуу менен сүйлөшүүгө уруксат бере башташты. Ар 2 айда бир саат сүйлөшүүгө уруксат кылынчу. Андан кийин айына бир сааттан сүйлөшүүгө мүмкүндүк болуп атты. 2011 же 2012-жылдан тартып видеодо тууган туушкандар менен, үй бүлө менен көзмө көз сүйлөшүүгө уруксат кылына баштады. بعد ما رجعت في 2000 2006-жылдары болуш керек эле. Адегенде кадимки телефон чалуу менен сүйлөшчүбүз. Анан видео чалуу менен сүйлөшүүгө өттүк. Жеке өзүмдүн сезимим тууралуу айтсам, видео чалуулардын оң жактары дагы, тескери жактары дагы болду окшойт. Башында биз ар 2 же 2,5 ай аралыгында сүйлөшөр элек. Телефон чалууну зарыга күтчүбүз. Видеодон Файз көрүнгөндө, ал үйгө конокко кирип келгендей сезимдерге балкычубуз. Бирок эми эле сүйлөшүп, чер жазышып аткан адамың дароо жок боло түшөт. Андан ары ар ай сайын бир гана ирет сүйлөшөбүз. Сага конокко келгендей болот. Бирок мен Аллахтан үмүт үзчү эмесмин. Качандыр бир күнү Файздын бошооруна өтө ишенчүмүн, иншаллах. А бирок пенделер деген чыдамы түгөнүп, өтө бир узакта эмес, бат эле жолугуп, кучакташып жолугушууну каалашчу. Видео менен сүйлөшүп атканда дароо экрандын ичине кирип барып, ал жактан Файзды кучактап, кайра бери алып баса берип, атасына: «Мына уулуңузду алып келдик», – десек э деп кыялданчубуз. ويقول حق ام فايز: وفايز هذا ولدكم. في الاتصالات لما كنا Биз Файзге Кызыл Крест уюмунун офисинен чалчубуз. Башында аны менен сүйлөшүүдөн каччумун. Баары сүйлөшүп бүткөн соң гана сүйлөшүүнү каалар элем. Файз менен алгачкы видео байланышта биринчи сүйлөшпөйүн деп оолак турар элем. Анан акыры сүйлөшчү учур да келди. Мен Файзди Кызыл Крест уюмунун офисиндеги чалууда көрдүм. Чалаардан мурун Файзди кантип сооротуп, ага кантип дем беребиз деп ойлонуп атканбыз. Анан баары тескерисинче болду. Бөлмөгө баш баксам, Файз видео чалууда атасын сооротуп сүйлөп атыптыр. Раматлык атасына кеңештерди айтып, канткенде соттук иштерди алдыга жылдыруу керектигин сүйлөп атты. رحمة الله عليه ويكلم ويدعو للتحرك في هذه الامور. والله كانت مواضيع متنوعة. Биз ар кыл темаларды сүйлөшчүбүз. Файыз менен сүйлөшүүгө бүт туугандары, үй бүлөсү келип, ынтымактуу болушту. Файыз болсо аларга өзү ошондой оор, кыйын акыбалда турса дагы, дем берген, күч берген сөздөрдү айтып, сөзсүз сөз арасында Курандан мисал келтирип, сабырдуулукка үндөчү. Бул киши Куранга таянып, Аллахтан үмүт үзбөй, сабырдуулук деген сапатты бекем карманып атканы сыртынан эле көрүнүп турчу. Файыздын ошол мүнөзү, сапаты бизге чоң сабак болуп берди. Ошондой түрмөдөгү коорлуктар, кыйноолор Файызды сындырбаганынын себеби ал Куранды бекем карманганы, ага таянып кайраттуу боло билгени деп түшүндүк. Биз ошол жактагы Гуантанамодогу абактарда америкалык аскерлердин көптөгөн кыйноолоруна, психологиялык басынтууларына чыдабай, өзүн жоготуп, акыл эсинен кеткен адамдар да көп болгонун уккан элек. Америка бийлигинин террористтерди сырттан издегени бекер сөз. Террористтер алардын өздөрүнүн ичинде болчу. كان خارجي، ارهاب داخلي عندهم. أول اتصال مرئي. Алгачкы видео чалуу. كانت Мен аларды карап тек жылмайдым. التي كنت Жылмаюу менен ичимдеги ыйга толгон кусалыкты. درع. Сагынган сезимдеримди жашырып турдум. مشاعري. قد أتاك Уландысы бар. بالعيون الدامعات في الليالي الساجيات قد أتاك، قد أتاك. Биздин мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар. Анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп таап, анан бизге которуп аткан акчалардын жардамы менен чыгып атат. Бул видеолордогу жакшылыкка, исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын, ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын, демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы, бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу, жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда. Оорчулук келбесе, видеолорду бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Мындан тышкары, Телеграм каналыбыз дагы бар. Ага дагы катталып, диний видеолорду көрсөңүздөр болот. Каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар, мээнетибизди мындан ары да колдоону каалоочулар болсо, экрандагы номерларга акча которсоңуздар болот. Жараткан Аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Баарыңыздарды терең урматтоо менен, Эрнис Кыяз.